Parlamenttik шайлоону утурлай каттоосун өзгөрткөн жарандар кайрадан көбөйдүбү? Жогорку кеңештин депутатынын айткандарын санариптик өнүктүрүү министрлиги четке кагууда. Жогорку кеңешке шайлоонун биринчи этабы аяктады. Партиялардан арыз кабыл алуу токтоду. Парламенттеги 54 орун үчүн 70'ten ашык партия ат салышканы турат. Кендирди кескен кымбатчылык бензинге болгон баа ушул айда дээрлик 2 сомго жогорулашы мүмкүн. Нефтетрейдерлер бул абалдан чыгуунун кандай жолун сунуштайт. Бишкекте жүргүнчүлөрдү толук кандуу тейлөө үчүн 1000'ге жакын автобус, троллейбус талап кылынат. Азыр парктагы коомдук унаалардын жарымынан көбү жарактан чыгып, темир таштандыга айланган. Саламатсыздарбы? НТС телеканалында жаңылыктардын толуктолгон чыгарылышы студияда Мирзат Муканов кызмат кылам. Жогорку кеңештеги 54 мандат үчүн 70'ten ашык партия ат салышууга ниеттенип жатат. Бүгүн саат 18:00'де саясий уюмдардан арыз кабыл алуу аяктап 75 партия документ тапшырган. Бул рекордтук көрсөткүч десек болот. Буга чейин Кыргызстанда парламенттик башкаруу болуп турганда дагы мынча сандагы партия жогорку кеңешке баруу ниетин билдирген эмес. Былтыр октябрда 44 партия арыз берген болчу. 6 жыл мурдагы шайлоодо 34 партия саясий өнөктүккө катышууга ниеттенген. Кененирээк кийинки материалда. Талапкерлердин жарандыгын, соттолбогондугун, билими тууралуу маалыматын Боршайкомдун мүчөлөрү 1,5 айдан кийин гана текшере башташат. Партиялар съезд өткөрүп, октябрь айын ортолоп барып, кандидаттардын тизмесин БШКга тапшырат. Азыр бул жакта жөн гана арыздарды кабыл алуу жүрүп жатат. Бүгүн саясий өнөктүккө катышуу ниетин билдирген партиялардын арызын кабыл алуунун акыркы күнү болду. Эл клубунун эңсегендердин саны бул жолу да көп. Кечээ күнү узун кезек дагы пайда болуп калган. 1 сентябрда БШКга 14 партиядан арыз түшсө, кечээ 24 партия билдирүү таштаган. Бүгүн түшкө чейин эле 7 саясий уюмдун документи кабыл алынды. Саясий партиянын уставы, саясий партиянын ошол Минюстан өткөн регистрациясынын көйгөйлөндүрүлгөн көчүрмөсү, саясий партиялардын ыйгарым укуктуу өкүлдөрү булар шайлоо боюнча, каржы маселелери боюнча ыйгарым укуктуу өкүлдөрдүн арыздары макулдугун берген и ошолордун жанагы паспорттарынын көчүрмөлөрү ушундай документтер кошо берилет. Борбордук шайлоо комиссиясына арыз калтырган партиялардын ичинен элге аты чыкпагандары көп. Арасында дайыма шайлоодо БШКга арыз таштоону салтка айлантып алгандары да бар. Айрымдар өлкөдөгү бардык партиялар шайлоого аттанды деп кашыкташууда. Юстиция министрлиги кечээ күнү тараткан маалыматка ылайык, азыр Кыргызстанда 290 партия расмий каттоодон өткөн. Бирок алардын 50'den ашык эле шайлоого аттанганы БШК мүчөлөрүнүн шайын оодарчудай. Анткени ушунча сандагы партиядан келген талапкерлердин ар биринин жарандыгын, билимин, соттолбогондугун текшерип чыгуу чоң жумуш. Эгер ушул 40 партия катышса, 54'ten талапкерин көрсөтөт да. 54'tü 40'ка көбөйтсөк 2160 болот. Анан 36 округ бар. 36 округтан мисалы бир 20'dan талапкер катышса 720. Ошо 3000'ге барып калышы мүмкүн. Может, кээ бирки партиялар катышпай калат, кээ бирки партиялар биригип туруп бир партия менен барат, балким азайып калышы мүмкүн. Бирок бүгүнкү күндө көрүнүш ушундай да. Бирок шайлоого катышуу ниетин билдирген партиялардын баары саясий өнөктүккө аягына чейин барат деп айтуу кыйын. Буга чейинки тажрыйба көрсөткөндөй, күрөө төлөөгө келгенде эле партиялардын катары суюла түшөт. Бул жолу партиялар 1 000 000 сом төгүш керек. Саясий бирикмелерден арыз кабыл алуу бүгүн аяктаса, бир мандаттуу округдарга талапкерлигин койгондор 6 сентябрдан тарта арыз калтыра баштышат. Кыргызстан боюнча 36 бир мандаттуу округ болот. Бирок айрым жерлерде округдардын чегин аныктоо иштери дагы деле бүтө элек. Кээ бир райондо шаарларды 2-3 район шаарлар бириги бир округ түзүп атат. Себеби мына мисалы Чүй, Кемин, Токмок шаарларында ошо 3 субъекттен биригип 100 000'ге араң жетет. Ошон үчүн 100 000 шайлоочунун тегерегинде ушул 3 кээ бир чоң райондор бар, мисалы Карасуу районы
району бар. 250 миңге жакын шайлоочу бар. Ал жерде дагы ошо 2 округ жана баягы ашкан 50 миңди башка кошунамдай чектешкен райондорго, шаарларга кошконго. Бир мандаттуу округда талапкерлигин койгондор күрөөгө 100 миң сом төгүшү керек. Ал эми партиялар үчүн бул жолу 5 эсеге төмөндөдү. Былтыр саясий уюмдар 5 миллион сомдон которушкан. Эске сала кетсек, өткөн жылы 44 партия шайлоого катышуу ниетин билдирип, анын 15 гана атсалышкан. Алардын арасында Биримдик мекеним Кыргызстан деген сыяктуу жаңы түзүлгөн партиялар да болгон. Та ушул саясий уюмдардын аракетинен улам добуш берүүнүн жыйынтыгы жокко чыгарылып, президент отставкага кетүүгө аргасыз болгон. Нурзада Сыдыкбекова, Элизат Эркинтур, Манас Айжигитов, Алза Түлеев, НТС. Ал эми жалгыз чыккан талапкерлер бир мандаттуу округдан утуп чыгуу үчүн жарандарды массалык каттоого тургузууну кайрадан баштайбы? Жогорку кеңештин депутаты Дастан Бекешев калкты тейлөө борборлорундагы кезек күткөндөрдүн көбөйүшүнө тынчсызданууда. Анткени буга чейинки жергиликтүү кеңештерге шайлоодо айрым калааларга каттоого тургандар кескин көбөйүп, нааразычылыктарды жараткан. Ал эми Буршайком менен каттоо кызматы учурда дарегин өзгөртүп жаткандар бир мандаттуу округдагы шайлоого катыша албайт деп эскертүүдө. Кесиптешим Рахат Жаныбекова калкты тейлөө борборлорунун бирине барып, жагдай кандай экенин билип келди. Кезектеги шайлоо күнү белгиленген күндөн тартып эле калкты тейлөө борборлорунда жашаган даректерин өзгөртүүнү каалагандардын саны арбып келет. Ал тургай бир дарекке массалык түрдө катталгандар болуп келген. Буга чейин Токмок шаардык кеңешинин депутаттарынын шайлоодо добуш берүүнүн жыйынтыгы дал ошол жапырт каттоодон улам жокко чыгарылган. Бул жолку жогорку кеңештин депутаттарынын шайлоодо дагы ушундай учур болуп калышы мүмкүн деген кооптонуулар болууда. Бишкек шаарында калкты тейлөө борборлорунда жашаган даректерин өзгөртүүнү каалагандар көп болуп жатканын айтып чыккандардын бири Жогорку кеңештин депутаты Дастан Бекешев. Ал мындай кадамга баргандар бир мандаттуу округдан добуш бере албай калаарын эскертип, түшүндүрүү иштерин жүргүзүү керек дейт. Мыйзамга ылайык жарандар шайлоо күнүнө 90 күн калганга чейин гана каттоосун өзгөртө алат. Азыр бул мөөнөт өтүп кеткен. Ал эми пропорционалдык система боюнча эгерде жаран кайсы бир партияга жана ошол бирикмедеги талапкерге добуш бергиси келсе, анда өлкөнүн кайсы аймагында каттоодо турса, ошол жактан жарандык милдетин аткара алат. Бүгүн эле мен балдар 8:30 бир сонго барып келишти. Ошол жерде өтө чоң катар болчу. Көбүнчө жарандар айтып атышат, биз пропискага келдик. А прописканы эмнеге алмаштырып атасыңар десе, көбүнчө айтып атышат, биз шайлоого катышабыз деп. Бул жерде мыйзамсыз аракеттер болсо мындай болушу мүмкүн да. Эч ким текшербейт, качан ал катталган, качан кирген мүмкүн. Бүт барына акырындан шартты коюп, бир мандаттуу округга добушка катышууга укукту бериш мүмкүн да. Мен ошол маалыматтар боюнча мен дагы расмий түрүндө катты жөнөттүм. Азыр катты жүзүндө маалыматты алганда мен аны дагы жарыя кылам. Мына август айында канча каттоодон кайсы районго канча катталган. Себеби аны биз дагы билиш керекпиз да. Депутат Дастан Бекешевдин айткандарын санарипти көнүктүрүү министрлиги четке кагууда. Алар каттоого туруу боюнча акыркы 2 жылдагы көрсөткүчтөрдү салыштырып көрүшүп, дарегин өзгөрткөндөрдүн көбөйгөнүн байкашкан эмес. Мекемеден билдиришкендей, ордо калаадагы калкты тейлөө борборлорунда кезек күткөн адамдар дайым эле көп болот. Бүгүн бул жака чогулгандар ар кандай себептерден улам каттоого туруп жаткандарын айтышууда. Бишкек шаарынын тургуну Айгүл Кайыпова жаңы үйлүү болгондуктан дарегин өзгөртүп жатыптыр. Каттоого туруп жатканын парламенттик шайлоого байланыштырбайт. Законуна дегендей да. Атенем үйүнөн өзүмдүн үйүмө турушум керек болот. Жок, шайлоо даже оюмда жок. Жолдошум бүгүн жумушта, а так жолдошумду коем. Жолдошум ооба, жолдошум көк жарда окчу, өзүнүн атенеси үйүнө. Эми болсо бул үйгө турабыз. Экөөбүз ушул үйдү алгандан кийин экөөбүз ушул жакка турабыз да. Борбордук шайлоо комиссиясынын системалык администраторлору шайлоодо башаламандык болот деген жарандардын тынчсыздануусуна негиз жок дешет. Анткени учурда бир мандаттуу округдан добуш берүү үчүн дарегин алмаштырууга кеч болуп калган. Эгер каттоосун өзгөрткөн болсо дагы ал шайлоочулардын серверинен чыгып калат экен. Ошондой эле бир турак жайда үй бүлө мүчөлөрүнөн башка 10 ашык адам катталса, алар дагы текшерүүгө алынат деп БШКдан ишендиришүүдө. Исходя из того, что выборы назначены на 28. Санарипти көнүктүрүү министрлиги бизге шайлоочулар тизмелерин берет. Анда жарандар качан каттоосун өзгөрткөнү тууралуу бардык маалымат жазылат. Эгер шайлоочу 30 августтан кийин каттоосун өзгөртсө, алар бир мандаттуу округдан добуш бере албайт. Алар жөнүндө да бизге кабар берилет, анткени мыйзамда так даана жазылган.
Бул жолку парламенттик шайлоодо добуш бере тургандардын саны 3 миллион 700 миңге жакын болот деп болжолдонууда. Алардын алдын ала тизмеси 9 сентябрга чейин электрондук порталга жайгаштырылышы керек. Жарандар өздөрүн 19 сентябрдан 12 ноябрга чейин тактап алышы зарыл. Акыркы тизме 21 ноябрда элинет. Рахат Жаныбекова, Адилет Чукоев, НТС. Президент Садыр Жапаров жакын арада Абу-Дабиге расмий сапар менен барууну пландап жатат. Бул тууралуу мамлекет башчы Бириккен Араб Эмираттарынын энергетика жана инфраструктура министри Сухейл Мохаммед Аль-Мазруини кабыл алып жатып билдирди. Жетекчи менен кошо Бишкекке ири араб компанияларынын өкүлдөрүнөн турган делегация келди. Жолугушуунун жүрүшүндө Садыр Жапаров Кыргызстан, Бириккен Араб Эмираттары менен эки тараптуу кызматташуунун бардык багыттары боюнча мамилелерди өнүктүрүүгө жана бекемдөөгө, ошондой эле өлкөнүн экономикасынын бардык секторларында инвестициялык долбоорлорду биргелешип иштеп чыгууга, ишке ашырууга кызыктар жана даяр экенин баса белгиледи. Мындан тышкары Абу-Дабинин мураскер ханзадасы Мухаммед бин Заид аль-Нахаяндын Кыргызстанга келишин чыдамсыздык менен күтүп жатканын кошумчалады. Ошону менен бирге эки өлкө кызматташтыгын чыңдоо жана тереңдетүү максатында Кыргызстанда Бириккен Араб Эмираттарынын дипломатиялык өкүлчүлүгүн ачуу пландалып жатканы маалым болду. Кыргыз мамлекети Бириккен Араб өлкөлөрү менен бардык жакта мамилелерди түзүүгө, соода саттыктан жана башка алакаларды жогорку деңгээлге чыгарууга дайым даярбыз жана бардык аракеттерибизди кылабыз. Ушул жылдын 16 августунда мен Абу-Дабинин мураскер ханзадасы менен телефон аркылуу сүйлөштүм. Бизге конокко чакырдым. Макулдугун берди. Ошол улуу мураскер ханзаданын Кыргызстанга келишин күтөбүз. Учурдан пайдаланып Бишкекте Бириккен Араб өлкөлөрүнүн консулдугу, элчилиги жок, ошондуктан ушу элчилигин ачсаңыздар жакшы болот эле. Биз өз кезегинде жер бөлүп берүүгө даярбыз. Бириккен Араб өлкөлөрү менен биздин мамиле жылдан жылга жакшырып, жогорку деңгээлге жетип баратат. Бирок ошентсе да ушу элчилик ачылып калса, андан да тез арада мамилелер өрчүп кетет эле деген пикирдебиз. Мамлекет башчы пенсиянын базалык жана камсыздандыруу бөлүктөрүн идентификациялоо жөнүндө жарлыкка кол койду. Ага ылайык 1-октябрдан тарта пенсия 8%га жогорулайт. Ошондо буга чейин алып турган сумманын үстүнө 455 сом кошулуп, орточо пенсиянын көлөмү 6248 сом болот. Муну ишке ашыруу үчүн өлкө бюджетинен 154 миллион сом, ал эми камсыздандыруу бөлүктөрүн жогорулатууга пенсиялык фондунун эсебинен 830,15 миллион сом керектелет. Ошондой эле Садыр Жапаров жөлөк пулдардын өлчөмүн 50%га көбөйттү. Алсак 1-октябрдан тарта ВИЧ-ке же СПИД-ке чалдыккан энелерден төрөлгөндөргө жана ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга 4000-ден 6000 сомго чейин төлөнө баштайт. Ал эми атасынан же энесинен айрылган балдарга жана томолой жетимдерге 1000 сомдон 3000 сомго чейинки пособие берилет. Ошондой эле бала кезинен майып болуп калгандар өз тобуна жараша 2000 сомдон 6000 сомго чейин алышат. Жөлөк пулдун өлчөмү 2022 жылдын 1 январынан тарта 100%га чейин жогорулайт. Буга кеткен чыгымдардын баары республикалык бюджеттен каржыланат. Кыргызстанда бензиндин баасы дагы 2 сомго чейин кымбатташы мүмкүн. Анткени ушул айдан тарта жергиликтүү нефтетрейдерлер күйүүчү майды Россиядан пошлина менен ала башташат. Тактап айтканда, буйрутма берип жатканда ар бир тоннасына 19 доллар болгон экспорттук бажы алымы төлөнүшү шарт. Өкмөттөр аралык сүйлөшүүнүн негизинде 5 жылдан бери Россия тарап пошлинасыз берип жаткан күйүүчү майдын көлөмү өзгөрбөй келген. Бирок бул жеңилдетүүнүн мөөнөтү август айында бүткөн. Мындан улам Россиянын энергетика министрлигине кат жолдонуп, алар көлөмдү көбөйтүү боюнча өтүнүштү четке кагышкан. Темага Дүйшөн Шаршембеков токтолот. Кыргызстан Россиядан жылына 1 миллион тоннадан ашык мунай продукцияларын бажы төлөмүсүз сатып алат. Анын 460 миң тоннасын бензин, 485 миң тоннасын дизель жана 100 миң тоннасын авиакеросин, 40 миң тоннасын битум майы, 50 миң тоннасын чийки мунай жана битумду камтыган тетиктерден алынган чийки заттар түзөт. Өкмөттөр аралык келишим боюнча бензиндин көлөмү августта бүткөн. Буга байланыштуу ушул айдан баштап мунай ташуучу компаниялар бензиндин өздүк нарыгынан сырткары 19 доллар бажы төлөмүн төлөө менен сатып ала башташат.
сожалению, уже на протяжении более 5 лет. Акыркы 5 жылда алып карап көрсө, күйүүчү майга болгон суроо талап жыл сайын көбөйүп жатат. Мунай заттарынын көлөмү өзгөрүшсүз бойдон келе жатат. Көбөйтүү боюнча Россия тарапка бир нече жолу кайрылганбыз. Тилекке каршы алардагы өздөрүнө керектөө көлөмү көбөйгөндүгүнө байланыштуу кыргыз тараптын өтүнүчүн канааттандырбай келет. Ал эми биз бажы төлөмүсүз сала турган бензин түгөнөрүн алдын ала билгенбиз. Мындалам 2 ай мурда эле күйүүчү майлардын көлөмүн көбөйтүп берүү өтүнүчү менен энергетика жана өнөр жай министрлигине кайрылганбыз. Алар Россиялык кесиптештер менен сүйлөшкөн экен. Анда алар ички рынактагы тартышыкты жүйөгө келтирип, индикативдик баланска өзгөртүү киргизүүдөн баш тарткан. Бензинди сатып алууга бажы төлөмү кошула турган болсо, анда айдоочуларга эле кыйын болуп калат. Себеби ички базардагы бензин дээрлик 2 сомго чейин кымбатташы ыктымал. Балларым бар өсөт, во-первых, биринчиден продукты өсөт, налоги, коммунальные услуги өсөт баллары. Бензин дорожает, зарплата не поднимается. Естественно, людям трудно жить, да, за кынчылык болот. И жеке айдоочу катары каршы элебиз да, баарыбыз эле. Азыр күндөн күнгө баардык нерсе кымбаттап атат. А бензин бул аябай эле бир жылдын ичинде өтө көп кымбаттады да, өтө көп бул деген 10 сомдон ашык кымбаттады. Эми азыр эптеп ошо азыраак кайдайбыз. Азыраак көп эле шаарга мурункудай машина менен жүрө бербей экономдонго туура келип атат. Даже не знаем, как есть. Наверное, будем стоять уже. Дорого все. Или откажемся от транспорта. Ички базардагы бензиндин наркын туруктуу кармап туруу үчүн Нефте трейдерлер бирлиги энергетика жана өнөр жай министрлигине башка мунай заттын түрүн бензинге алмаштырууну сунуштап жатыптыр. Сейчас мы видим в балансе 50 тысяч тонн нефти не использованы. Биз азыр Россиядан 50 000 тонна мунай менен 50 000 тонна дизель майын алабыз. Эгерде буларды бензинге алмаштырсак, жергиликтүү компаниялар бензинди дагы 3 ай бажы төлөмүн төлөмсүз ташый алат деген ойдобуз. Ал эми буга чейин ташылып келинген дизель майы жыл аягына чейин жетмек. Экономистер бензиндин жылдын аягына чейин жетпей калышын бир нече факторлор менен байланыштырууда. Унаалардын көбөйүшү, аткестилик жол менен сыртка ташылып кетиши жана жергиликтүү мунай өндүргөн ишканалар өз продукцияларын экспортко чыгарып жатышат дешет. Россия болсо 1 миллион тоннага чейин даярдап берип атат. А биз деген мына ошол калган баягы жетпей атканы биз Казакстандан алчубуз да. Анан Казакстан менен болсо биз эмнеге аны менен келишим түзбөй атабыз? Казакстан менен да сүйлөшүү жүргүзүш керек. Казакстан менен мына ал ишканалар оңдойбуз деп жапты эле бизге бербейт деле мына аларды деле оңдоп бүттү да. Анан биздин төбөлдөгү отургандар чыгып алар менен сүйлөшүш керек да негизи элечи. Россия өзүн жанакы жазап атканын алар бүт кылып берип атышат. Биз деген башка жанакы булактарында карашыбыз керек да. Россиядан тышкары мына Казакстан менен болобу, Азербайджандан болобу, башка мамлекеттерден болобу ошолорду алып келип анан иштетишибиз керек да. Жалгыз эле тиги Россияда анан эми Россияга шылтоо бергенде болбой калат ал. Белгилей кетсек, индикативдик баланс менен бажы төлөмү жок ташылган мунай жана мунай заттардын көлөмүн эки өлкөнүн энергетика министрлери ар жылдын башында бекитип келишет. Ошол эле учурда жыл ортосунда индикативдик баланска алымча кошумча киргизе алышат. Негизинен Кыргызстан мунай затынын ичинен АИ-92, АИ-95 үлгүсүндөгү бензинди жана дизель отунун эң көп керектейт. Дүйшөн Шаршембеков, Жанарбек Токдурбек уулу, НТС. Бишкек мэриясында кадрдык алмашуулар уланууда. Былтыр октябрь айынан бери тиричилик коммуналдык чарба боюнча биринчи вице-мэр болуп иштеп келген Жамалбек Ырсалиев кызматынан төмөндөп 1-май районунун акими болуп дайындалды. Билдирмеге караганда Ырсалиев 36 жаштагы Максат Нусубалиев ээлеген кызматынан бошотулганына байланыштуу анын ордуна барган. Кала жетекчиси Айбек Жунушалиев чыгарган буйрукка ылайык биринчи вице-мэрликке Максатбек Сазыкулов келди. Ушул эле күнү Бишкек шаарынын дагы бир вице-мэри Азамат Сагындык уулу да ээлеген кызматынан бошотулганы белгилүү болду. Ал калаанын жер маселеси, шаар куруу жана архитектура жагын жетектеп келген. Белгилей кетсек, Азамат Сагындык уулу оңдолуп жаткан Түгөлбай Ата көчөсүндө жайгашкан кафенин маселесин чечүүгө катышкан деген шек менен кармалган. Ага каршы көрсөтмөнү Бишкек шаардык мэриясынын жер ресурстары башкармалыгынын бухгалтери берген. Ал паранын бир бөлүгүн кафенин ээсине кайтарып берип жатып колго түшкөн эле. Экс вице-мэр соттун чечими менен УКМКнын тергөө абагына 2 айга камакка алынган. Анын ордун Азамат Узаков ээледи. Ошондой эле бүгүн дагы бир вице-мэр бекитилди. Мирланбек Байгончоков экономика жана финансы маселесин тейлей турган болду. Бишкек шаарында жүргүнчүлөрдү тейлөө үчүн троллейбустардан тышкары жалпысынан 800-дөн ашуун автобус керек. Бирок учурда алардын жалпы саны 400-дөн ашса, 90-дой гана күн сайын каттамга чыгууда. Анткени калганы оңдоодон өтүп жатат. Ал эми 150-дөй автобус таптакыр жараксыз абалга келген.
Белгилей кетсек, июнь айында Борбор калага Өзбекстандан 50 автобус алып келинген. Бирок каттамга чыккан бул унааларга ичи чыкпагандар да бар. Бишкек шаардык кеңешинин депутаты Таалайбек Дайырбеков кошуна өлкөдөн келген автобустар эски тетиктерден жасалганы, сапаты начар экенин, ал жактагы завод буларды жок кылуунун айласын таппай турганын билдирген. Бул боюнча мэрия эмне дейт? Дастан Жолдошев автобустар паркына баш багып, абалды жеринен билип келди. Бишкек автотранспорт ишканасында учурда 400'ден ашуун автобус бар, бирок алардын күнүнө 90'дой гана каттамга чыгат. Ал эми алардын 150'дөйү узакка созулган ремонтто турса, калган 140'тай болсо таптакыр жараксыз абалга келиптир. Учурунда Кытайдан алынып келген бир нече унаанын колдонуу менен эбайга эле бүтүп автобустар четинен чирей баштаган. 2 жыл мурда ушул эле өлкөдөн газ менен жүрүүчү 60 автобус алынган. Бирок коомдук транспорттун жетишсиздиги дагы деле болсо байкалууда. Анткени Борбор каалада жүргүнчүлөрдү тейлеш үчүн жалпысынан 800'дөн ашуун автобус керектелет. Шаар бийлиги кийинки жылы экологияга зыянын тийгизбеген автобустар жеткирилет деп убадалоодо. Европалык банк менен иш жүрүп атат. Мэрия автопарк менен чогуу. Ошонун алкагында 250-300 автобусту күтүп атабыз. Жакында акыркы тепкичтери калды. Ошо менен биз 22-жылдын 1-чи кварталында автобустарды алабыз. Өзбекстандан алып келинген бул автобустардын каттамга чыкканы аз эле болду. Бирок анын сапатын, сырткы көрүнүшүн сындагандар четтен табылууда. Алардын бири Бишкек шаардык кеңешинин депутаты Таалайбек Дайырбеков. Ал автобустардын сапатсыз эски тетиктерден жасалганын, Өзбекстандагы завод аны жок кылуунун айласын таппай турганын айтып чыккан. Ошондой эле депутат бул транспорттун абага зыянын тийгизип жатканына нааразы. Көрсө алгач газ менен иштеген автобустар келет деп айтылса, иш жүзүндө солярка менен жүргөндөрү алып келиниптер. Шаар бийлиги болсо бул коомдук унаалар маршруттук айдоочулардын иш таштоосунан кийин шашылыш сатылып алынганын ачыкка чыгарышты. Азыркы тапта муниципалдык автопарк жаңылануга муктаж. Кээ бир унаалардын сапаты начар болсо, эскилиги жеткендер андан көп. Коопсуздук жагынан талапка жооп бербегендери дагы жок эмес. Кечээ 10-чу каттамдагы троллейбус эл ташып жүргөн маалында түтөй баштаган. Анда транспорттун электрондук панели өрттөнүп кете жаздаган. Ушундан улам айдоочу терезе аркылуу качып чыгып, түтүндү эл менен биргеликте өчүрүүгө жетишкен. Троллейбус толук жабыркабагандыктан жакында оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп, кайрадан каттамга кое бергене жатыптыр. Жерде деген изоляторлордун ысып кеткенинен изоляторлор түтөп, ошондон түтүн чыгып, водитель өзүнүн жумушуна жараша окууларына караштуу инструкция боюнча бардыгын жасаптыр. Бул мындан эч кандай катуу жабыркап тарткан жок троллейбус. Бул деген электропроводторун азыр оңдоп атышат, оңдоп эртеңерден жумушка чыгат. Биз ежедневно техосмотрдан өткөзөбүз, андан сырткары дагы ТВ-лорго коебуз. ТВ-лорго коюп, оңдоп түзөп, ушул ТВ вагында майын куюп, оңдоп тетиктерин алып берген үчүн срок эксплуатация 20-25 жылга чейин жүрүп атат да. Азыркы күндө мэрияга 29 троллейбус списание бергенбиз. Алар 2001 жылы сатып алынган троллейбустар. Троллейбуздун срок эксплуатациясы 10 жыл. Алар уже 20 жылдын тегерегинде болуп калды. Ошондой мэрия жазып бергенбиз. Азыркы күндө ушту кароодо турат. Учурда Бишкек шаарында жалпысынан 183 троллейбус бар. Анын жарымынан көбү 20 жыл мурда сатып алынып, калганы 2013-17 жылдары Беларусь менен Россиядан алынып келген. Эми бул башкармалык дагы 130'тай унааны сатып алууну пландоодо. Эгер ал ишке ашса, анда 2024 жылдан тарта троллейбус паркы дагы толукталып, электр кубаты менен жүрүүчү унаалар калкты тейлей баштайт. Дастан Жолдошев, Владимир Кулбалдиев, НТС. Кыргызстан Индия менен Пакистандын жарандарына виза берүүнү убактылуу токтотту. Тышкы иштер министрлиги бул боюнча түшүндүрмө берди. Маалыматта башка өлкөнүн жарандарынын келишин тартипке салуу максатында мамлекеттик органдар тарабынан атайын алгоритм иштелип чыкканы айтылат. Бул иштер тартип жана коопсуздук маселелерин эске алуу менен аткарылат. Алгоритмге ылайык чет элдик жаранды Кыргызстанга чакырган тараптын жоопкерчилиги каралган. Буга байланыштуу Кыргызстандын визасын алууга арыз калтыруу жол жобосуна өзгөртүү киргизүү үчүн электрондук виза порталында техникалык иштер аткарылып жатыптыр. Ага ылайык порталдагы туристтик виза алуу үчүн өз алдынча арыз калтыруу кызматы убактылуу токтотулган. Ошондой эле бизнес визасын алуу шарттарында эле айрым мамлекеттин жарандарын кабыл алып жаткан уюмдун атынан чакыруу эрежеси киргизилген.
Алатау аянтында жайгашкан мамлекеттик тарых музейи качан ачылат? Азырынча бул суроо жоопсуз бойдон калууда. Маданият министри Кайрат Иманалиев аталган жай 31 август ачыла турганын кабарлаган. Бирок план ишке ашкан жок. Мекеменин өкүлдөрүнүн айтымында Кыргызстан музейден программалык камсыздоосун иштеп чыккан германиялык компанияга 226 000 евро карызын төлөй албай келет. Белгилей кетсек, буга чейинки министрлер деле бир нече ирет тарых музейи ачылат деп убадалаган. Бирок 5 жылдан бери маданий жай жабык турат. Ал 2016 жылы оңдоп түзөө үчүн жабылган. Аны реконструкциялоо иштерин Түркиянын кызматташтык жана координация агенттиги милдетине алган. Кийинчерээк оңдоп түзөөнүн биринчи этабы аяктаган соң аталган уюм ишти андан ары улантууну белгисиз мөөнөткө токтотуп койгон. Мындан улам жумушту бүткөрүүнү мамлекет өз мойнуна алып, өлкө бюджетинен 1,5 миллиард сом бөлүнгөн. Ошондой эле оңдоо иштеринин кийинки этабы германиялык компанияга тапшырылган. Кийин бул боюнча депутаттар атайын иликтөө жүргүзүп, музейдеги эмерек экспонат, буюм тайымдар өз баасынан 4-5 эсе кымбат сатылып алынганын аныктап, корутундусун жарыялаган. Башкы прокуратура аталган иштин негизинде мурдагы премьер-министр Сапар Исаков баштаган бир нече мамлекеттик кызматкерге иш козгогон. Дөөлөт Сыдыков Манас айтуун улантууда. Ал Москва шаарында 3 күндөн ашык убакыттан бери дастан айтып жатат. Иш-чара 31 августта түшкү саат 2 чамасында башталып, Кыргызстандын Россиядагы элчилигинин имаратында уюштурулган. Манасчы биринчи күнү 24 саат бою эпосту тынымсыз айтып, буга чейинки өзүнүн рекордун жаңырткан. Иш-чараны уюштуруучулар билдиришкендей, Дөөлөт Сыдыков Гиннестин рекорддор китебинин талаптарына ылайык тыныгуу кылууда. Манасчы эпосту 5 күн 5 түн айтууну пландап жатат. Ал былтыр ноябрда эч наар албай, тынбай 14 саат 27 мүнөт бою баян айткан. Манасчы НТС телеканалынын жамааты ийгилик каалайбыз. Сиздер бүгүнкү күндүн маанилүү жаңылыктары менен тааныштыңыздар. Саламатта туруңуздар.